Баткен облусуна колдоо көрсөтүү жана калктын финансылык кызматтарга жеткиликтүүлүгүн кеңейтүү максатында РСК Банк Баткен облусунун Лейлек районунун Кулунду айылында сактык кассасын ачты. Бүгүн РСК Банктын жаңы филиалынын ачылышы болуп, анда кардарларга банктык кызматтардын баардык түрлөрү, төлөм карталарын, депозиттерди ачуудан баштап, насыя берүү, акча которууларга чейин көрсөтүлөт. Белгилей кетсек, 26 жылдан бери РСК Банк калк ишенимине ээ болуп, кардарлардын муктаждыктарын эске алып келет. Чек арага жакын аймакта бир филиалды ачуу боюнча сунушумду бердим эле. Мына банктын жетекчилиги өзүнүн эксперттерин жөнөтүп, атайын карап көрүп, чындыгында алыс аймак экен, элге жардам керек экен деген максатта, мына өзүңүздөр көрүп отурасыздар, бүгүн Кулунду айыл өкмөтүндө, ошонун ичинде Кулунду айылында РСК Банктын бир филиалы ачылып отурат. Баткен областынын РСК Банк дайыма колдоп жүрөбүз. Бул жерде Баткен областында, Лейлек районунда, Баткен районун кошкондо, Сүлүктү кошкондо 14 банкоматыбыз бар. Жакын арада дагы жаңы эки банкомат алып келип коюп атабыз, элге ыңгайлуу болсун деп. Мындан башка дагы биз Кыргыз почтасы менен алыскы айылдарда да терминалдар менен пенсионерлерге пенсияларын төлөп берип жүрөбүз. Мындан дагы дайыма колдоп, дагы жаңы сберкассаларды ачканга аракет кылабыз.